Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн Куршап мал базарындагы малдардын, жылкылардын алды сатты баалары кандай экенин көрмөкчүбүз. Катачылыктар келсе, алдын ала кечирим сурайм. Каналга жазыла туруп, жазыла кетиңиздер. Алдын ала чоң рахмат. Боз экен, кечирээк дейт, тууган болсо экинчи баласы дейт. 40 000 сом. Канчага сураганын айткан жок. Бул экинчи баласы экен, төрт балага. 45 000 сом дейт. Бул өзү кичине, 4-5 литр сүтү бар. Төрт бала, эркек, экинчи баласы, 45 000 сом дейт. Туугандар, бул төртүнчү баласы экен, төрт бала, эркек экен, 5 литр сүтү бар, 50 000 сом дейт. Аларман 43 000 сом берип атат. Туугандар, бул уйга 60 000 сом деп турат ээси. 7 литр, 5 литр сүтү бар. Торпогу эркек, төртүнчү баласы экен бул. Туугандар, бул уйду 60 000 сом дейт. Торпогу эркек экен, экинчи баласы. 5 литр сүтү бар, 7 литр. Бул мына жынды 50 000 сом дейт. Аркысын 60 000 деди. Бул биринчи баласы экен. Бунун эле торпогу эркек экен, экөө тең эркек. 50 000 сом, 60 000 сом дейт. Туугандар, бул уй 52 000ге сатылды. Мына торпогун көрүп турасыздар, сонун экен. Уйдун 10 литр сүтү бар дейт. Бул уйду 55 000 сом дейт. 55 000ге, то есть келип атат, сурап атат, бербей атат. Торпогу ургачы. 7 литрге чейин сүтү бар. Бул мынажын тузу экинчи туйт экен, боз экен азыр. 45 000 берип атат, бербей атат. Жогоруракта эле отурат элек, жерде. Бул уйму торпогу менен 60 000 сом дейт. 7 литр сүтү бар. Торпогу ургачы. 60 000 сом. Төртүнчү баласы, торпогу ургачы. Туугандар, бул калта экен. 45 000 сом дейт, ургачы, байтал. Колдоп берет. 45 000 сом калдатай. Туугандар, бул да 35 000 сом дейт, бул эркек экен. Жазга калдатай болот. 35 000 сом калдатай жазгыга. Туугандар, бул экинчи баласы экен, сатылды 62 000ге. Кулуну ургач экен, 62 000ге сатылды. Бир базарды кыйын билген аксакал жылкыны көрүп алды 62 000ге. Өзүбүздөн эч жака качпайт деп. Туугандар, Куршап мал базарына малдар жана жылкылар аз чыкканына байланыштуу биз ушу менен малдарды аяктайбыз. Азыр кой базарга киребиз. Эртең буюрса өзгө мал базарында эне бала уйларды көп тартканга аракет кылам. Тутураш жөнсөр деген үмүттөмүн. Ойлор экен. 6,5 миң сомдон дейт. Бул чекедегиси 7,5 миң сом. Бул чоң. Бул карасы чоң экен, 7,5 миң сом дейт. Калган наркы кичинекейлер 6,5дан. Бул эки тиштик койлор. Туугандар, бул койлорду 8000 сом, 6000 сом дейт. Алты тиштик койлор. Кары койлор, бирок эти бар. Туугандар, бул кой алты тиш экен, бул да 14 000 сом кеми бар дейт. Жанындагы козу 4000 сом дейт. Эркек бургачы. Козу эркек экен. 4000 сом кеми бар. Бул эркек кочкорлордо козу экен, тиш буз эле. 6000 кеми бар дейт. 6 2 12 000. Туугандар, бул төрт тиштүү кочкор экен, көрүп турасыздар, аябай семиз, чоң, 15 000 сом. Арттан караганда куйругун көрүп атасыздар, чоңдугун. Туугандар, бул козуну көрүп атасыздар, аябагандай семиз. 7000 сомго берилем дейт. Ургачы. Мына, туугандар, семиздигин көрүп турасыздар. Адашып кетем. 7000 сомго берип берем дейт. Туугандар, бул катар 4700дөн берем дейт. Бул биринчи турган ургачы, бул эки эркек, тишпес эле козулар булар. Семизин өздөрү көрүп турасыздар, сойгонго даярдап ойлойм. Бул кочкор экен, 5500 сом дейт. Көрсөт, жакшы. Туугандар, бул койду 8000 сомдон дейт, эки койду, эки 16 000 сом. Бири эки тиш, бири төрт тиш. Көрүп турасыздар семиздигин. Булар жемде турган, багылган койлор. Ооз ачарга, мисалы, алып сойсоңуздар, сонун болот. Ич май да жакшы чыгат. Туугандар, бул койду 13 000ден дейт. Көрүп турасыздар, абдан семиз. Төрт тиштик койлор. Бул койлорду 13 000 сомдон дейт. Сен жалган жооп жок. Бул жерде төрт тиштик койлор бар экен. Катары 8000 сомдон дейт. Семизин көрүп атасыздар мына. Ургачылардан арык болсо да, ич май жакшы чыгат, аны баарыңыздар билсеңиздер керек. Бул мына койду караңыздар. Аябагандай чоң, 15 000 сом дейт козусу менен. Тиш буз эле козу, мындай айтканда. Жанында козусу менен экөөнү 15 000 сомго берем дейт. 15 000 сом, тиш буз эле козу, козусу ургачы. Туугандар, могул жерде мындай гисар койлор деп атат, 25 000 сомдон дейт. Козулар мына эки козу ургачы, энелеринин жанында тургандар. Төрт тиштүү койлор экен, ургачы да, козулары. 25 000 сомдон дейт. Мына өздөрү көрүп турасыздар, мына козулар чынында ушундай гисар койлордон узун болуп турат. 25 000 сомдон. Эне бала. Туугандар, мына кочкорду көрүп турасыздар, аябагандай чоң. 18 000 дейт, 15ке сурады, бербей атам деди. Төрт тиш. Мына артынан караганда куйругун көрүп турганда чоңдугун. 15 000 сурады, бербей атам деди. Мына дагы бир чоң кочкор, мына 13 000 сом дейт, оозу тиш буз элек. Мына 13 000 сом деген кочкордун артынан караганда мындай куйругу чоң экенин көрүп турасыздар. Жанында турган кучмал дейт. 8500 сом. Бул алты тиштүү кочкор 25 000 сом дейт. Бою чоң экенин көрүп турасыздар. Артынан караганда куйругу кандай чоң экенин көрүп турасыздар. Жанында турган 15 000 сом дейт ал. Ал төрт тиштүү кочкор. Бул кочкор эки тиш экен, 15 000 сом дейт. Жаш кочкор эми тиш бузуп аткан абал экен. Бул козу тиш бузуп элек. 5000 сом берет, бербей дейт, 6000 сом берет. 5000 сом берет, бербей дейт. 6000 сом бересиң деп. Бул эки тиштүү кочкорлор экен. 15 000 сомдон дейт ар бирине. Мына эки отурган действительно чоң кочкорлор, эки тиш экен, козу. Бул алты тиштүү кой, карып калган. 9000 сом дейт. Туугандар, бул козулар эркек экен. 5500 сомдон кеми бар дейт. Ушу менен бактылуу болуп жашагын эле, уктуңбу? Бул козулар да эркек экен, 5000 сомдон дейт. Сойгонго даяр, көрүп турасыздар, куйругу дагы чоң. 30габы? Бул койлор 6,5 миң сомдон дейт. Козу, тиш буза элек, ургачы. Алая төрт тиши. Бул төрт тиштүү койлор экен. Болуптур, 21 000. 21 000 берет, жөнү бербей атат. Койлор семиз, абдан жакшы, сойгону жакшы. Төрт тиштүү койлор. Бул жерде дагы бир чоң кочкор чыккан, артына 40 коюптур, мына көрүп турасыздар. 13 000 сом дейт. Эки тиш экен, 13 000 сом. Кочкор десе деле семиз, 11 000ге бербедим деп атат.